Россия ЖКК-дағы өнектөштеріні ақшы базасын жайғаштырбайт деп ішенет. Россияның тышқы чалғындау ғызматының директоры Сергей Нарышкин Россияның ЖКК-дағы өнектөштері Афганистандан аскерлерін чығармақчы болып, ақшы базасын өз өлкілеріні жайғаштыруға мақылдығын бербейт деп ішенет. Акши Афганистандан аскерлерин чыгарып кеткенден кийин деле ал жактагы көзөмөлдөн чыгаргысы келбейт. Ошондуктан Афганистандагы аскерлеринин жок дегенде жарымын коңшу мамлекеттерге жайгаштырууга аракет кылууда. Андай аракеттер көрүлүп жатканы боюнча дагы маалыматтарыбыз бар. ЖКК-дагы өнөктөштөрүбүз буга макул болбойт деп ишенебиз, дейт Сергей Нарышкин. Мындан улам The Wall Street Journal басылмасы өз булактарына таянып, Акши Афганистандан чыгарылган аскерлерин жайгаштыруу үчүн Борбордук Азия өлкөлөрү менен анын ичинде Тажикстан жана Өзбекстанды байкаштырып жатканын жазган. Өзбекстандын коргоо министрлиги бул маалымат боюнча дароо жообун берип, Өзбекстандын конституциясы жана коргоону доктринасы боюнча чет элдик аскердик базарлардын өз аймагында жайгаштыруусу мүмкүн эместигин билдирген. Тажикстандын расмий бийлиги бул боюнча ачык пикирин билдире элек. Акыркы айлары Россия Тажикстан менен аскердик алакасын арттырып, расмий дүйшөмбүгө аскердик курал жарак жагынан толук колдоо көрсөтөрүн билдирген. Россиянын коргоо министри Сергей Шойгу апрель айынын аягында Тажикстанга болгон сапары учурунда Россия менен Тажикстан биргелешкен абадан коргонуу системасын кураарында айткан. 29 апрелдеги Тажикстандын Кыргызстанга болгон аскердик кол салуусуна Россия эки өлкө ортосундагы Катардагы чек ара чатагы катары баа берген. Ал эми кийинки жума 24 майда Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров Россиянын башчысы Владимир Путиндин чакыруусу менен Сочи шаарына барып эки тараптуу жолугушуу өткөрөт. Булак ПК Чекитке ИЖ. Кыргызстандан өтүүчү темир жолго Россия ээлик кылабы. 24 майда Садыр Жапаров Сочиге барып Путин менен тар чөйрөдө жолугушат. Алдын ала маалыматтар боюнча Кыргызстандан өтүүчү темир жолго орустар ээлик кылууну, бул долбоорду алар сатып алышары айтылууда. Биздин президент мырза кандай жооп кылары азырынча белгисиз. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан аркылуу салына турган темир жолдун стратегиялык мааниси зор. Дүйнөлүк алкакта чыгыш менен батышты байланыштыруучу экономикалык секирик сого багытталган табылга эми мындай рыскыбызга ээлик кыла алабызбы деп жазат Азия Ньюс гезити. Орусия Тажикстанга армиясын калыптандырууга жардам берет. Орусия менен Тажикстан аскердик кызматташтыкты улантууну макулдашты. Бул тууралуу эки өлкөнүн тышкы иштер министрлери Сираждидин Мухриддин менен Сергей Лавровдун 19 майда дүйшөмбүдөгү сүйлөшүүлөрүнөн кийин орус башкы дипломаты билдирди. АКШ'нын аскерлерин Ауганистандан чыгаруу чечими кошуна өлкөлөрдү, анын ичинде Тажикстанды тынчсыздандырууда. Лавровдун айтымында Мухриддин менен сүйлөшүүдө аскердик техникалык кызматташтык, тажик куралдуу күчтөрүн калыптандырууга көмөктөшүү маселелери козголду. Министр эл аралык террорчулардын Ауганистандын түндүгүндө активдешүүсүнө камтама жаратаарын айтып, Москва терроризмге, экстремизмге жана маңзат аткезчилигине каршы күрөшүү үчүн дүйшөмбүгө болгон жардам берүүгө даяр деп белгиледи. Ал ошондой эле жакында Орусия жана Тажикстан Ауганистан менен чек ара пунктун реконструкциялоо тууралуу өкмөттөр аралык келишимге кол коюшарын кошумчалады. Ал ишти Москва каржыламакчы. Ошондой эле АКШнын контингенти Ауганистандан 11 сентябрга чейин чыгып кетүүгө тийиш. Булак УА Чекит Кейжи. Тажикистан Кыргызстанга кол салып 4 эл аралык норманы бузгандыгы аныкталды. Кыргызстан Тажикстандын аскердик кол салуусун таанышы керек. Бул тууралуу тынчтык коопсуздук өнүгү Баткен облусундагы чек арадагы кагылышуулардын сабактары форумунун талдоочулары талап кылышты. Алар апрель айында Тажикистан Кыргызстандын аймагына кол салганын белгилешет. Талдоочулардын айтымында Тажикистан бир катар эл аралык нормаларды бузду. Буунун 1976 жылы кабыл алынган адам укуктары декларациясынын уставын КМШ'ны түзүү боюнча 1991 жылы түзүлгөн келишимде 1991 жылы кол коюлган Алмата декларациясы 1994 жылкы КМШ өлкөлөрүнүн суверенитет аймактык бүтүндүк жана мамлекеттик чек арасын бузбоо боюнча келишим. Булак Кейжи Чекит Евразия Тудей Чекит.ру.
Азыр кумтыр бойынша эмне болуп жатат? Тышкы менеджер Тенгиз Бөлтүрүктүн мамлекеттик экология комитетинин башчысы Динара Кутманованын жана гендеги ишмердүүлүктү текшерүүчү мамлекеттик комиссиянын башчысы Акылбек Жапаровтун пресс-конференциясындагы негизги нерсе. Улуттук банк алтын сатып ала баштады, ал Кыргызстанда сакталат. Кумтурду алтындын куру баяндалгандан алда канча көп. Бош тектерди мөңгүлөрдө сактоо 1,5-2 жылдын ичинде токтойт. Петров көлүнөн чыккан суу кендин муктаждыгы үчүн колдонулбайт. Канада, АКШ жана Улуу Британия элчилери кенге мөңгүлөрдүн абалын өз көзү менен көрүү үчүн чакырылган. Кызматкерлер айлык акыларын кыскарта алышпайт. Кумтурдун 1 айлык чыгымдары 36 миллион доллар, алтын 50 миллион доллардан өндүрүлөт. Автоматташтырылган башкаруу тутумун калыбына келтирүү керек. Анын ичинде мөңгүлөрдүн жылышы жөнүндө эскертүүлөр бар. 15 майдан бери жумуш кол менен жүргүзүлүп келе жатат. Булак кумтор алтын кени. Центрге Кыргызстан койгон доону төлөөдөн баш тартса, кантип өндүрөт? Жол жобосу. Мамлекеттик комиссия экологиялык зыян жана салык төлөмдөрү боюнча жалпысынан 4,3 миллиард долларлык доо менен сотко арыз берүү кортундусун чыгарган. Эгер Сентера Голдин компаниясы кыргыз тарап койгон экологиялык жана салыктан качуу боюнча доону төлөөдөн баш тартса, мүлкү камакка алынат. Бул тууралуу Кумтор Голд компаниясынын ишмердүүлүгүн иликтеген мамлекеттик комиссиянын төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Ал кандай гана болбосун доону өндүрүп алуунун жолдору бар экенин белгилейт. Эгер сот чечим чыгаргандан кийин Сентера акчалай төлөй албай турган болсо, аны өндүрүп жаткан продукциясы жана мүлкү камакка алынат. Андан түшкөн пайданын баары өкмөткө түшө берет. Ошол механизмди колдонобуз. Бул жакта алардын 2,4 миллиард долларлык мүлкү бар. Андан сырткары жылына 18 тонна алтын чыгарып жатпайбы, деди Жапаров. Бирлей кетсек, мамлекеттик комиссия 3,86 миллиард экологиялык зыян жана 1,166 миллиард салык төлөмдөрү боюнча жалпысынан 4,3 миллиард долларлык доо менен сотко арыз берүү кортундусун чыгарган. Ал эми 7 майда Бишкектин Октябрь райондук соту Кумтор Голд компания ишканасын экологияга тийгизген залакасы үчүн деп мамлекетке 261,7 миллиард сом 3 миллиард доллардан көбүрөөк төлөөгө милдеттендирген. Андан соң ушул эле сот компаниядан камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча 2,1 миллиард сом жана 10,5 миллион сом мамлекеттик алым өндүрүү чечимин чыгарган. Булак Спутник Чекитке ИЖИ. Дагы бир чиновник алдамчылыкка шектелүүдө. Кыргыз Республикасынын каржы рыногун көзөмөлдөө жана жөнгө салуу мамлекеттик кызматынын стат катчысы Жылдыз Нурматова кызмат абалынан пайдаланып алдамчылыкка барганын УКМК кабарлады. Улуттук коопсуздук кызматынын кабарлаганына караганда Жылдыз Нурматова 2020 жылдын октябрь айында товар жана кызмат көрсөтүүлөрдү сатып алуу боюнча сынакта ЖИ аттуу жарандын компаниясына көмөктөшүү үчүн андан 22700 доллар алган. Ошондой чиновник акчалай ыраазычылык үчүн арыз жазган адамга бюджеттин эсебинен четелдик командировкалары каралган мамлекеттик кызматка ишке орношууга болгон жардамын берерин убадалаган. Жылдыз Нурматованын кабинетин жана үйүн тинткен учурда ар кандай мамлекеттик жана коммерциялык мекемелердин мөөрлөрү табылган. Учурда анын башка дагы кылмыштарга катыштыгы боюнча фактылар иликтенүүдө, деп билдирди УКМКнын маалымат кызматы. Булак БК Чекитке ИЖИ.